Все, начали. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум, улуу урматтуу Сооронбай Шарипович. Сизден Солецкийде границада турган Кыргызстанды жарандардын атынан сизге кайрылуу жасап атабыз. Биз 15 күндөн бери ушу границада, Солецкийде турабыз. Кыйынчылык абдан оор болуп атат. Бизге Оренбургдун консулу келип, эч бир нерсебизди чечкен жок. Силерден суранарыбыз, бизге бир коридордон жардам берип, коридор ачып берсеңер, биз деле Кыргызстанга жетип алайлы. Бизди бул жерде доктурлар келип текшерип, эч кандай касалдыгыбызды, башкалыгыбызды текшерип турат. Ошого силерден суранып кетебиз. Премьер министрден, тышкы иштер министринен суранарыбыз, ушул жерде калып кеткен Кыргызстан жарандары, бизге 106, 110дой элдер ушул жерде машинада жатып турабыз, жардам беришиңерди суранабыз. Ассалому алейкум, prezidentimiz So'ronboy Sharipovich. Biz mana 16-mart kuni kelganmiz mana shu Soletskiy shahriga. Kelganimizda граница yopilgan bo'lgan. Hammamiz ana shunday bu yerda turibmiz. Mana уже bugun 1-aprel. Ayrimlarimiz mashinada yotibmiz, kimnidirmiz kvartiraga даже pulimiz ham yo'q hozir kvartira olgani. Mashinada yotganlar ko'p, och qolganmiz hozir. Mana yerda yaxshi nimalar bor ekan, ancha muncha qarab turishibdi. Yordam berishyapti. Qandaylar mana shu musofir yerda yordam berishyapti, o'zimizni Qirg'iziston yordam bermayapti bizga. Biz Qirg'izistonga kerakmizmi o'zi? Qirg'izistonda odamlarimiz biz ham. Qanday bizni olib ketishga shuncha qurbilar yetmaydimi? O'zbekiston olib ketdi, Tojikiston olib ketdi. Biz dag'i Qirg'iziston jarandarimiz. Алып кеткиле. Olib ketishlar bordi. Ачып бергиле. Ассаламу алейкум, кыргыз эли жана биздин президент Сооронбай Шарипович, премьер министрибиз Мухаммедкалый Калый Абылгазиевке биздин кайрылуубуз. Биз аргасыздан кайрылуу кылып жатабыз, себеби 16-март күнү биз ушул жерге келгенбиз. Келгенден бери биздин Жогорку Кеңеште иштеген депутаттар менен WhatsApp аркылуу түз байланыштарды жасап, алардын обещанияларына биз ишенип, ушул күнгө келдик. Бүгүн 15-күн болуп атат уже чи. Алардан эч кандай майнап чыккан жок. Бүгүнкү күндөрү биз чалсак, алар даже телефондорун албай атат. Биздин ишенген эл өкүлдөрүбүз ушул ишке барып атышат да. Биз аргасыздан ушул президентибизге, премьер министрге, жогорку кызматта иштеген биздин өкмөт кызматкерлерине кайрылууга аргасыз болуп атабыз. Биз бул жерде жыргаганыбыздан же ойноп жүргөнүбүздөн келген жокпуз бул жергечи. Биздин деле ата энелерибиз ал жакта, бала чакаларыбыз күтүп атышат, баардыгы кыжаалат, силер эмне болуп атасыңар депчи. А бул жерде бизде мына биздин орус туугандарыбыз дагы ушул жерде биз үчүн алар кыжаалат болуп атышат. Күндө келип текшерип, бизди анализдерди алып, биздин өзүбүздүн бийликте отургандар бизге эч кандай мындай жардам көрсөтө алышпай атат да. Курук сөз менен мына жашап, мына 15 күн болду уже келгенибизгечи. Мына казак туугандарга барып, границага чейин бардык, пограничниктер менен сүйлөштүк. Алар айтты: «Силер, — деди, — мынабу консул, Казакстандагы, Кыргызстандагы консулдарга кайрылгыла, — деди, — биз, пожалуйста, ачабыз деп атат». Алар айтып атат: «Силердин консулуңар, силердин өкмөтүңөр эч нерсе чечпей атат, — дейт, — бизде эмне күнөө?» — дейт. Биз алар менен түз байланышып келдик, Казакстандын пограничниктери менен. Керек болсочу, бизге ушул жерге бир коридор эле кылып берсе, 72 саатпы, может, 48 саатпы, биз өтүп кетмекпиз Кыргызстангачы. Кыргызстанга барып, өзүбүздүн жерибизде, өзүбүздүн элибизде, кааласа 14 күн болсо, 14 күн деле ошол жерге жатып, биз текшерилмекпиз да. Бул жерде күндө анализдер бар, мына списоктор бар биздин, чтобы баягы текшерилип, күндө анализ тапшырган, баардык нерселер бар, бүт баардыгы. Биздин документтерибиз бүткөн, аркага жол жок эч кандайчы. Мынау транзит машиналар, булардын дагы 20 күндүк убактылары бүттү. Биз мындайча айтканда, биз камалып эле калдык да, эч жака чыга албайбыз. Азыр жолго чыксак, мисалы үчүн, комендантский час. Бул жерде деле текшерүүлөр өтө катуу болуп атат. Кафелер жабылган, гостиницалар жабылган. Биз эптеп ушул жерде күн көрүп атабыз. Акыры ушул президентибизге, премьер министрге кайрылууга аргасыз болдук. Биздин маселени тез күндүн ичинде чечип берүүңүздөрдү суранабыз силерден. Суранабыз. Суранабыз. Туруп туруп, анан кийин сүйлөп койгула, хорошо? Акча пакча сурабай. Эме, машинада жатып калып, аяктап дегиле, акча бергиле суранабыз. Күлкү каткыруу деген токтотуп койгулачы бир аз. Серьезно относитесь. Сизден суранабыз, мынакей ушунча, канча деген бир 100дөн ашык киши турабыз бул жакта, машиналар менен кете албай атабыз. Биздин да бала чакаларыбыз бар, күтүп атышат баары сарсанаа болуп. Биз канча депутаттарга кайрылдык, эч кимибиздин үнүбүз жетпей атат. Бир эле сизден үмүт. Кылып атабыз. Мынакей, Сооронбай Шарипович, жардам бериңиз. Биякта боюнда бар аялдар да бар, аялдар да бар, бала чакалары менен отурабыз. Ушул жакта местный житель казактар жардам берип атат, кудайга шүгүр. Сизден биз эчтеке үмүт эткен жокпуз. Бизге ушул зеленый коридор эле ачып бергениңизди сизден суранабыз. Так. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз жалпы ушу кыргыз элиңердин, жалпы ушу Соль Илецкийде турган кыргыздын калкынын атынан, элинин атынан биз биякта 16-числодон бери турабыз, үйгө жете албай атабыз. Бизге сураныч, ушу зеленый коридор ачып берсеңиз, башка акча пакчалай эч кандай жардамыңыз кереги жок. Бизге ушул аман эсен Кыргызстанга эле жол ачып берсеңиз, жетип алсак бала чакабыздын пешенесине. Канча күн карантинге алсаңыз деле мейли, ошого баш ийебиз. 10 күнбү, 14 күнбү, 15 күнбү жатабыз ошол жерде, силердин көз карашыңарда болупчу, медиктердин. Аябай кыйналып кеттик. Машинеде түнөгөндөр машинеде түнөп атат. Биякта дагы кыргыздын, ой, казактардын мечитинен келип таксырлар жардам берип атышат. Ошол биздин суранычыбыз, ошол жол ачып бериңизчи бизге, кетип калалы. Хорошо. Урматтуу Сооронбай Жээнбекович, Сооронбай Шарипович, биз сиздерден мына уже бул ушул бир 10-жолу кайрылуу. Сиздерден сураныч, бизди алып кетиңиздер бул жактан. Бизде эч кандай уже возможность калган жок. Биз эми бул жактан иштеп келип тапкан акчабыздын баарын жеп койдук. Бизде сиздерден бир акыркы жолу суранычыбыз, бизди ушул жерден алып чыгып кетиңиздер. Мына жерде дагы карантин болуп, уже кафелер, биз жаткан жатаканалардын баары жабылып калды. Бизде мына жерде ушул мечиттен келген бир эки киши үйүнө алып барып, бир эки күн жаткырып, биз деле уялып калдык уже. Сиздерден сураныч ушул, биздин акыркы жолу суранычыбыз ушул, биздин сүйлөгөндөрдү кабыл алып коюңуздар. Бала чакабыз, ата энебиз баары күтүп, уже тажап, ыйлап, көз жашыбыз калбады. Сураныч сизден, жол ачып бериңизчи, аман эсен өтүп кетейли. Качанга чейин тентип жүрө беребиз биякта? Сизге ишенебиз деп айтып коелук, жигиттер. Ишенебиз деп эмнеге андай ишенебиз деп? Мы обращаемся к государству Кыргызстана. Здесь все граждане Республики Кыргызстан. По текущим обстоятельствам, получается, мы застряли здесь, в Оренбургской области, город Илецк. До границы нам осталось 90 километров. Большая часть всех, кто здесь застряли, это транзитники. Получается, эти граждане не работали в России. Они приехали и уезжают на транзитных номерах. Значит, получается, транзитные страховки. Есть определенное время для этого. Граница закрылась, люди встали здесь, получается. По списку у меня получается около 120 человек. И это не считая тех людей, которые уехали отсюда до Оренбурга. Это еще примерно 50-70 человек. В общей сложности около 200 человек и 100 с лишним машин. Первые дни, получается, все, кто здесь были, в первую очередь разместили по гостиницам женщин и детей. После начали находить в городе Илецке квартиры, размещали. Сейчас карантин. В связи с карантином все чайхана, вот, кафешки, плюс гостиницы стали недоступны для нас, получается. Люди сейчас ночуют в машинах. Помощь этим людям не оказывается. Ни государством, ни Министерством иностранных дел Кыргызстана, никем, получается. Единственный, кто здесь нам помог, приехали, значит, получается, очень, конечно, можем сказать спасибо. Это ребятам из Оренбурга. Молодежное движение, оказывается. Приехали один день, сделали обед на всех. Бишкек чайханасы, хозяин, тоже приехал, сделал обед. Кроме этого, у нас, получается, очень большую помощь, огромную помощь это оказывает Хозяин чайханы Халяр, вот в городе Соль-Илецке. Очень большую благодарность мы можем им сказать. Плюс еще мечеть, имам Аманжол. Аманжол. Вот. Мусульмане Соль-Илецка. Это им огромное спасибо, конечно, за их помощь. Ну а государству что мы можем сказать? Мы сделали очень много обращений. Как вот до меня говорили, уже, получается, обращались напрямую с депутатами, разговаривали. Все говорят: Да, будем решать», и никто ничего. Вот уже 15 дней, финансы уже идут на убыль, людям становится тяжелее жить, нервы на пределах, потому что у каждого есть семья дома, родители, дети, и они ждут нас. Возвращаться куда-то, это просто нет слов. Мы граждане Кыргызстана, мы должны вернуться только в Кыргызстан. Назад дороги нам нету. Ни в Москве, ни в Петербурге. У нас нет ничего такого. Поэтому большая просьба, уже, я считаю, наверное, последняя просьба помочь всем гражданам Кыргызстана, если мы не безразличны нашему государству. Все на этом, наверное. Кыргызстанды депутаттары, партиялары, Солецкийде 100дөн ашуу, 200гө жакын Кыргызстандын граждандары турабыз. Эртеге шайлоо болот. 200 адамда канча голос бар, карагыла, шайлоо убакыты эле келип эле голос мынча жардам бергиле деп. Эми силер бир жардам бергиле элдерге. Ушунча адам ушул жерде турабыз. Баардыгынын семьясы бар, бир үйдө канча голос бар? Силерге голос керекпи? Эртең шайлоодо келгениңерде уят болосуңар, бир элге кайрылып, бир мамлекеттин немесини чечпесеңер, силерди биз шайлаганбызбы депутат кылып, Ушунча эл Таластан, Бишкектен, Оштон, Жалал-Абадтан, Көлдөн, Нарындан, Баткенден, Лейлектен, бардык жерден бар адамдар, Ушуларды бир ойлогула, өзүңөрдү эле ойлобостон, Бир элди ойлогула, эртеге шайлоо ноябрда келет, анан келесиңер айланып эле. Ат айланып казыгын тапты деп келесиңер эртеге, бизи иштейбиз, жолугайлы, эл менен сүйлөшөйлү деп. Ошондой керек болобуз, мындай көзүңөрдү ачып бир башыңарды немеге салгыла, биз үчүн аз-маз ойлонгула. Кудай жардам берсин деп эле бизди таштап койбогула. Кудай деген менен биягынан ham кылышыбыз керек экен да. Бир карап койгула, уят эми, ушунча эл ушул жерде. Мына Солецкийдеги мусулмандарга, мечиттерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушу келип жардам берип атат. Кудай үчүн эхсан хадия кылып, Эми балдарды бардыгын тыйыны түгөндү, бардыгы чемоданный настроениеде отурат, машинада жатып туруш, бардыгы кыйналды. Эми бу жерден жыргагандан эч ким келип отурган жок. Айтышыңар мүмкүн, неме кыласыңар о жерде, жатышпайсың үйүңдө деп. Үйдө жатканы тирикчилик, бала чага багыш керек, рызык деп бардыгы чыгып атат да иштегени. Ошон үчүн бир ойлонуп койгула, эртең күздө керек болобуз, анан мындай жүзмө-жүз турганда, а десиге дегениңерде ушуну бардыңар бетиңерге айтабыз. Эң туура. Эң туура айтасыз, эң туура айтасыз.